Урматтуу туугандар, биз адам ушундай экенбиз. Көзү барда барктай албай, өтүп кеткенден кийин активный калабыз. Боке чоң улуу адам эле. Ал жөнүндө китептер жазабыз. Бирок мен бүгүн төмөнкү сөздөрдү айтып койгум келет. Бул үйдөн так ушул биз турган короодо көптөгөн азаматтар чоң сапарга аттанышкан. Мен Шерниязовдардын үй бүлөсү менен 1990-жылдан бери таанышмын. Эркин Шерниязов деген жигит менен биз Кыргызстан демократиялык жыгынын түзгөнбүз. Бүгүнкү Ата Мекен партиясын түптөгөнбүз. Ошол заманда биз ал кезде 30 жаштагы жигиттер элек. Ошол кездеги муундун чоң максаты бириктирген, бийик ою, ыйык ниеттери бар эле. Бул эркин, көз каранды эмес, намыстуу калкы бар, бакубат жашаган эли бар мамлекет курсак керек. Биз ал кезде мамлекеттин формалдуу атрибуттарын: туусун, желегин, конституциясын, бийлик органдары менен түзгөнгө алек болгонбуз. Бирок андан да маанилүү нерсе бар экен. Мамлекет бул конституция же закон эмес, мамлекет биринчи кезекте эл экен, элдин духу экен, элдин руху экен. Биз ондогон жылдар бою аны унутуп койгонбуз. Бокем ушул жерде мамлекет курганга аттанганда биз көрбөгөн, мамлекет билбеген фундаментти курганга киришкен экен. Элдин маданиятын, тарыхын, насилин, намысын көтөргөнгө аракет кылыптыр. Мамлекет карабай калганда жазуучуларды, акындарды колдоп жүрүптүр. Кыргыз элинин намысын көтөрүш үчүн, бириктириш үчүн спортту тандап, көкбөрүнү заманбап спорттун түрүнө, кыргыздын эр көк жалдыгынын символуна айландырып, эл аралык деңгээлге көтөрүп, бизди бириктириптир. Депутат болгондон кийин улуттук оюндар боюнча мыйзам жазып, муну мамлекеттин туруктуу саясатына айландыргысы келген. Болот эле эмес, ушул үйдөн аттанган Садык Шернияз, Баткен дагы биздин маданиятыбызды, элдин түпкүлүк фундаментин бекемдегенге мындай аракет кылып отурушат. Бул үй бүлөнүн, особенно Бокемдин, бүгүнкү кыргыз мамлекетин куруудагы орду эбегейсиз чоң. Бул боюнча китептер, иликтөөлөр сөзсүз болот го деп мен ишенем. Болоттун өзү менен мен 2000-жылы депутат болгон кезде тааныштым. Бокем жөнүндө, кандай депутат болгону жөнүндө эки мисал айтып койгум келет. Болот депутаттык иликтөөнүн классикалык үлгүсүн көргөздү. Матрешка гейт деп мени Польшада героин менен кармап отургузганда, 6 саатта кылмыштын бетин ачып, Бакиев президентке чейин алып барып такап койду. 6 саатта генералдарын да сурады, министрлерин да сурады, өкмөт мүчөлөрүн да сурады. Президент жасаган экен, анын инилери жасаган экен деп далилдеп, парламентте министрлер, өкмөт башчылары отставкага кетишти, көбү кийин соттолду. Ошон үчүн ал кезде парламенттин авторитети болгон. Ошон үчүн ал кезде парламентте эч ким чимкирик деп айта алган эмес. Анткени падышасы болобу, чоң кудай арканы болобу, баарына Боке жана ошого окшогондор бетине айтып отурган. Экинчи иликтөөсү Атамбаевдин убагында Батукаевди качырганда болду. Комиссия түзүүнүн демилгечиси да, төрагасы да Боке болду. Болоттун особый бир акылы өзгөчө болчу. Эл билбегенди ойлоп, тез тез таап, документтерди таап, 2-3 күндүн ичинде Атамбаевди алып барып такап койду. Мына бүгүн Атамбаев ушул боюнча соттолуп атат, ондогон адамдар жооп берип атат. Мынакей, депутат кандай болуш керек, мынакей, мыйзамды кандай сакташ керек, мынакей, адилеттүү, чындык үчүн тобокелге бара турган азамат так ушундай болуш керек болот. 2005-жылы да, 2010-жылы да элдик революциядан кийин өлкөдө тынчтык орношуна, мыйзамдуулукка биздин өлкө келишине чоң салым кошкон. Көп тарыхый окуялар ушул короодон же Болоттун Бишкектеги үйүнөн башталган. Көп адамдар аны билбейт. Эмне үчүн Болоттун үйүнө барабыз баарыбыз? Анткени анын табигый акылмандуулугу, даанышмандыгы, алысты көрө билгендиги. Анын бүгүн айтканын көбүбүз тамак коюп, ушундай болчу эле дейбиз. Но убакыт өтөт, Болот айткандай болуп чыгат эле. Ошон үчүн биз баардыгыбыз Болоттун үйүнө кеңеш сурап барабыз. Башыбызга иш түшкөндө, башыбызга кубаныч конуп, ийгилик келгенде, эмне кылсак деп Болоттун үйүнө барат элек. Ушул короодо менин да жеке тагдырымда, өлкөнүн тагдырына да байланыштуу көп окуялар башталган. 2005-жылы, 2006-жылы, 2007, 2009, 2010, 2015 ушул короодон бата алып, биз чоң саясий жүрүштөргө чыкканбыз. Мен үчүн, биз үчүн Болот жердин короосу Манас ордодой эле символикалык ыйык мааниге ээ. Мына бүгүн биз ушул короодон Болотту акыркы сапарга узатканы топтолуп отурабыз. Мен бир нерсени баса белгилеп койгум келет. Болоттун рангындагы мамлекеттик, коомдук ишкерлер өлсө да өз мартабасын ойлоп, бир көрүскөндө Ала-Арчада жатсам экен, коңшуларым бай жана бий болгон адамдар болсо экен деп кыялданат. Ошол кыялын тууган уруктары ишке ашырат. Болоттун ал жерде болушуна толук укугу бар эле, бирок ал өз кезинде билген окшойт, ушундай болуп кетет, мени Таласка алып баргыла деп айтыптыр. Болот аз мактанат эле, бирок мага мактанды: «Өмке, мен айылда үй куруп койдум, меники, Садыктыкы, Баткендики, Дурустуку», — деп мактанды. Мына баарыбыз көрүп турабыз, мактангандай чоң үй эмес, жөнөкөй. Ал байлыгы менен эмес, ал концепциясы менен мактанды. Биз дейт баарыбыз ушул жерге келип келгенде жата турган жерибиз болсо, өзүбүз эмес, бала чакабызды алып келсек, эгерде кыргыз өз айылынан кол үзсө, кол үзбөсө, ал чыныгы кыргыз. Эгер ал айылы менен, туугандары менен байланышпай кетсе, ал чала кыргыз деп айтат эле. Ал так ошол концепциясын менен ушул үйдү куруп, короону кайра курган экен. Дагы ошол көз карашы менен өлүп кетип атса дагы, туугандар деп баарыбызга керез калтырып кетти. Айылдан кол үзбөйлүк, туугандардан кол үзбөйлүк, биздин бара турган жерибиз ошол болсун деген керезин бизге калтырып кетти. Эмне деген акылмандуулук! Боке саясатчы жолдош катары эмес, дос катары жакын, абдан сөзгө достукка бекем адам болгон. Дос демекчи, алар башка кыйынчылык түшкөндө билбейт экен. Баарыңар билесиңер, 3 жылга жакын мен отуруп чыктым. Далай туугандар, достор чоң иштеп жүргөндө алыстап, кыйынчылыкты өзүң жалгыз калат экенсиң. Ошондо Болот ооруганына карабай, араң басканына карабай, аяк менен келип партиянын офисинде отурду. Эч ким жок экен деп айтпасын. Партиялаштардын, достордун ымданы өчпөсүн. Эшик ачылып, адамдар келип турсун деп, ошол жерде ооруса да, акыркы күндө сен ушул инсульт боло турган күндө ошол жерде 2 саат отуруп, анан кеткен. Анан Болот былтыр, экөөбүз теңбиз, ал менден 5 айга кичине. Мен 60 жылдыгымды өткөрөм деп калды. Мен түрмөдө элем. Боке, уят, мен бирөөлөрдөн суранабыз, ушуну тим эле койбойсуңбу десем, айткан: «Сен жаман көрүнбөйсүң, мен жаман көрүнөм. Мен өткөрөм. Сен үчүн эмес, биз өзүбүз үчүн өткөрөбүз», — деп, регион региондордо партиялаштарды чыгарып, 60 жылдыкты белгиледи. Анан кийин партиялар айтышты: «Болот акылман экен, бул бизди бириктирди, бул бизди чыйралтты, биз бири бирибизди көрдүк, баардык айылда, баардык райондо бар экенбиз», — деп. Бүгүн, тилекке каршы, Болот арабызда жок. Биз аны акыркы сапарга ушул мен айткан короодон узатып отурабыз. Болоттун туугандары, достору, жердештери, мен силерге төмөндөгүнү айткым келет. Болот жашап өткөн өмүр чыныгы баатырдын, накта элдин, жердин өмүрү болду. Бүт силер эле эмес, бүткүл кыргызстандыкта суктана турган, сыймыктана турган өмүрү болду. Ал өлгөн жок. Ал акыркы сапарга жеңүүчү болуп, өз принциптеринде бекем турган, намыстын желегин бекем бийик көтөргөн инсан катары бара жатат. Боке, дос, кош бол, сени биз унутпайбыз.